Өзүңүз көрүп атасыз, урматтуу төрага, канча депутат чыгып суроолорду берип атат, өкмөт жооп бере албай отурат. Негизи бүгүн кезексиз жыйынды биз кезектүү жыйын катары өткөзүп атабыз, урматтуу төрага. Кезексиз жыйында эң биринчи өкмөттү ушул жерге келип отчеттон башташ керек эле да. Акыбал кандай болуп атат өкмөттө? Келгиле, ушул премьер министр чакырганда негизги биздин өлкөдөгү акыбал жөнүндө суроолорду ошол кишиге берели. Мына ошол кишилер айтты эле, маска 10 сомдон кымбаттабайт деп. Бүгүнкү күндө 20 сомдон 75 сомго чейин сатылып атат аптекаларда. Азык түлүк эмне болуп атат? Эртең кандай болот? Саламаттык сактоо, коргоо жагы, укук. Мына ушул суроолор боюнча чакыралы, убакытты коюңуз. Мына бул мыйзамдарды карап бүткөндөн кийин даярданып келдим. Биз баардык суроолорду берип алалы ошол кишиге. Рахмат.